Жаныбар. Даяр ате, туугандар. Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр. Жалал Абад, Сузак. Бул айылдын аты кандай аталып калат? Кызылжар. Кызылжар айылы экен. Ат абдан жакшы сууптур. Азыр маалыматты атеси берет, жанында турат. Анда кел, ат менен тааныштырайлы, а? Кандай ат, кайсыл жердин аты? Ат Базар Коргондон келген. Базар Коргон. Жашы 3 асый. 3 асый. Бою 1,60 плюс минус. 6 жашта экен ат, туугандар. Бою 1,60 плюс минусу бар дейт. Бул ат көрүнүп турат да, балбан ат экен. Чабылып жүргөн ат да бул. Алып жүргөн ат. Ким чаап жүргөн ат? Руслан Правда чапкан экен. Жылуулатып койчу, иним. Жылуулатып койчу. Ат жакшы сууптур. А, жаныбар. Болду, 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 болду. А, поворотторун ордунан айландырып берчи, чимилдир кылып. Секин, секин, а. Аттын ооздору дагы элпек экен. Болду, болду, эми бастырып тура бер. Мына. Аттын тарбиясы дагы жакшы экен, а? Бул эми чабылып уже мастер болуп калган атпы, билип калган атпы? Ооба, мастер болуп калган. Кирип чыгыштары жакшыбы? Жаштары жакшы. Бүйүрүчү? Бүйүрүн билбейм. Бүйүрүн билбейсиң. Улагын көргөм. Кыскасы, улагына жооп кат экен да. Жок. Ушундай токтогун. Аттын мына кабак башы, көзү, көзүн дагы көрүп атасыңар, кичинекей көздөн экен, моюну, төшү, буттары, арт жагы. Эшик байкалбайт. Көрөсүз? Аз өтөмүн. Аттын ушул жеринде эми тебеленгенби, ушул жерде кичине эти жыртылган, териси. Аттын бою акыйкатта бийик, 60 чыгат, андан кем эмес. А негизи буту, колу тазабы жанагындай? Таза. Дефект жок, а? Жок, эчтеке дефект жок. Мына, туугандар, бул линиясын билесиңби? Линиясын билбейм. Билбейсиң. Эмнелерге, кандай сорундарга таштаган ат экен? Анысын билбей калдым мен. Улактан көргөм. Барышы таамай. Барышы таамай. Мына. Аттын буроолору дагы жайында экен. Ат кыжырлуу ат экен, кыргыз жылкы. Анан улакта чабып көрүп алса болобу? Жакында улактар бар экен да. Ооба, болот улакта. Буюрса, эми күнү белгиленсе, аныкталса, улактар бирок жакын ортодо бар. Ооба. Ошондо чаап көрүп алса болот. Чаап көрсө алат. Ооба. Ат сууган, даяр. Бүт тер чыккан. Ат акыйкатта даяр экен. Узак жолдон бастырып келди, бир тер алган жок. Бул кандай кылып бактың? Бул ушу адый эле кол бала кылды. Мындай жайында токтотпой бастырдыңбы? Ооба, жайында токтотпой бастырды. А. Жедирип бастырды. Мына ошол себептен ат даяр экен, туугандар, жана Күндү ысыктан эми көрүп атасыз, ат бүттөн терлеген жок. Бир да тердебеди чынында. Ат жакшы экен. Жылоолорун баарын эми көрсөттүк. Анан баасы кандай коюлат? Баасын 450 000. 450 000. Телефон номериңди дагы айтып өтсөң. +996 702 76 40 76. WhatsApp'та прямой да иштейт. Бул жака дагы бир жылоолотуп койгун да эле, иним. Жылоолору дагы ух, жакшы. Жаныбар. Даяр ат, туугандар. Акыйкатта даяр экен. Болду, болду. Туугандар, силер менен коштошобуз. Дагы да кийинки чыгарылыштарда көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар. Тынччылыкта, аманчылыкта көрүшүп жүрө берели. Мына ушундай мыкты аттар ар бир кыргыздын жигитине, ар бир мусулман бир туугандарыбызга насип кылсын. Ассаламу алейкум, рахмат.